Нет. Жаңы заман келип, революция болуп, бүт эле революция эле. Ийгиликтин ээси көп болуп. Менден башкасы бүт революционер. Сен да Жалал-Абадта жүрдүң да, э? Ооба. Сен да жүрдүң Ошто. Мен деле жүрдүм революцияда. Мынабу Назаралиевдин мекемесинде болуп атканда мен да ойлодум, чыгып алып туруп «Кетсин, кетсин» деп айтайын дедим. Тигилердин качып кетишине ишенбей калдым да. Көзүң жетпеди да. Көзүм жетпей калды да. Болбосо мен да ошентип койгондо азыр да бир жерде турмак экенмин. Туура кылгансың. Жок, Биз эми катышып эмнеге жеттик? Мен го, мен силер бейчара эмне болдуңар? Кимиң минени сурап, минени жыргаттың, айтсаңар. Эми мына Рахманга бир акимчиликти берип койсо болобу эле? Же губернатор болсо да жарашмак да, туурабы? Жарашмак, эмнеге жарашпайт эле? Жарашат, эмнеге жарашат? Көрдүңбү? Бой десең бой бар, ой десең ой бар. Ооба. Таңач, таңач. Мага эмне жарашпайт экен, интересно. Мына эт десең эт бар, бет десең бет бар. Жарашат. Сага Сага, сага. Мага деле жарашат. Эй, сага жарашканыча. Эй, Микрофон уялып кетти. Микрофон салам салып атат мага, жүгүнүп атат. Эй, сага эл эмес, даже микрофон ишенбей атат. Тескерисинде жүгүнүп атпайбы? Сени деле коеюн дейт, бирок окшоштуруп качып кетип калабы дагы деп атат да. Ал жагы бар, ал жагы туура. Жок, эмнеге болбойт дедим да, эмнеге болбойт? Ал жака азыр башкача болуп калды. Эмне болуп калды? Ташташ керек экен. Жантырчы. Айтсаң. Илгеркидей ташташ керек экен, бирок азыраак эле. Мурда 30 000 дейт элек го, 30 000 доллар. Азыр 15 000 доллар экен. Жамбыл, койчу. Арзандап калды. Таза колдоп атат азыр. Койсоңуз, каяктан айтасың? Эй, туура эле, ошо тазасын апарып бере калыш керек да. А то кийин булганып кеткенден кийин биздин акча өтпөй калат. Жок, таза кол деген колдон колго да. Өзүң барып апарып беришиң керек да. Да? Ал үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн карта ойнош керек да, үчөөбүз. Ким утуп алган, мисалы, 5000ден таштайбыз да. Сенде 5000 барбы? Бар. Сенде да бар, э? Ооба. Мына бүгүн концерттер түшүп калды экен эле, э? Ошон үчүн азыр экөөбүз, үчөөбүз ойной коюшубуз керек. Сенде жок да. Сендеги карызды алсам эле болду да. Анан үчөөбүз карта ойной коебуз. Так. Ким уткан тияка барып берет, а ким болот? Идея. Же мэр болот, анан Давай, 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 давай. Так, туп тура. Давай. О, картаң менен кара жерге кирсең. Алло, да. Мен ойнобойм мындай карта. Ой, акимиятта эч ким жок. Да, жөн. Я. Менби? Конечно, башкара алам. Колуман келет, аксакал. Ооба, катышканмын. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, аксакал, рахмат. Поздравляю, аксакал! Поздравляю! Досум, куттуктайм, досум. Досум, куттуктайм. Мен Шындай болуш айттым, керек эле. эле ушинтип өзүң коюп берип койсо болот эле да. Мурда эле элге айтпайлы ушинтип, муну кыйнабайлы бизди. Ооба. Мынаугу менен мынаугу, я. Мынау эмне, мынау, я? Эртең Акимият болсо картаканабы? Карта ойнойбуз, иш кылабызбы? Эртең менен балдарым адашып чөнтөгүмө салып коюптур да. Менин менен кара жерге. Мен күндө айтам, карта алып келбе, алып келбе десем, болбой эле дайым карта көтөрүп келип алат, башың менен кара жерге. Так, эми мындай вообще-то. Жамбыл. Сен вообще-то акимияттан кетишиң керек болуп атат. Эй, давным-давно кетиш керек болчу. Давным-давно кетиш керек. Мен кетемби, коембу? Рахман Жаракан өзү билет, сен унчукпай жөн тур. Эй, Рахман Жаракан өзү айтып атпайбы, биздин бала кетишти албай кетсин деп. Так. Кетишин Да, керек да. давно. Өзүм угуп атам. Өзү угуп атат. Анан бирөө укмак беле. Я. А, болбой калдыбы? А мейли, мейли, аксакал, мейли. Сиз айткан ким? Камчиев бар. Алло. Саламатсызбы, аксакал? Ишеним көрсөткөнүңүзгө чоң рахмат. Иштеп беребиз. Эртеңден баштап баардыгын катырам. Я. А бүгүн эле баштайм? Туура айтасыз, бүгүндөн башташ керек. А Рахман Разаков ушул жерде турат. А билими кандай эле? Неме? Средний специальный агроном. Туура? Меники жогорку Абдылда Иманкуловбу? А неме? Пчеловод. Асалчы да, асалчы. Билбейм, бул жерде эмне кылып жүрөт акимиятта. Мейли, ошо да, информация берип койдум да сизге. Болуптур, иштеп берем, аксакал. Чоң рахмат. Ишеним көрсөткөнүңүзгө чоң рахмат. 10 000 менен кара келди. Кайсы бетиң менен уялбай отурдуң ушул жерде? Кайсы бетиң менен отурдуң? Мен айтып аттым го, эй, Рахман, тур, тур, сага жарашпайт экен, тур деп тээп аттым го мен. Эмнеси жок? Мен өзүм деле бул жерде мындай неудобно болуп эле отурдум азыр. Ой, эмнеси жок. Балдар, давайте сөздөн ишке өтөлү. Ишке өтүш керек. Ишке өтүш керек. Рахман, сен азыр ишти баштаардын алдында баардыгыбыз тазаланып, жуунуп таранып дегендей. О, а то Таза акимият, таза кол дегендей. Таза сөз болуш керек. Азыр сен неприятный жигит бу нар жактан келип атат. Ошон үчүн үчөөбүз тең барып азыр жуунуп алышыбыз керек. Саунаны даярдатып, массажисттерди шыпыргы, пыпыргы баардыгын даярдап коем. Эй, барбайсыңбы, туруп калбайсыңбы? О, кара жерге кел. Салмаңга жараша чуркасаң боло. Эмнеси жок. Эй, Жаке, мунуну иштен кетириш керек. Эмнеге? Эй, бирдеме айтсаң эле өлгөн буканын көзүндөй кылып эле тура берет. Көзүң айланары менен суу куят, эй. Өзү мынабу бети калың адамдар эки жүздүү, саткын болушат. Буларды мен акимияттан жок кылышым керек. Бети калың адамдар эч качан жакшылык нерсеге алып келбейт. Туура. Эми кээде бети калыңдардан да нормальный чыгып калат да арасында. Ам болушу мүмкүн, бирок эме, анан сен дагы жакшы мындай мага жардам бергин. Ооба. Секретарша тапкын мага. Орусча, англисче, тиги кытайча да билсең керек болсо. Ой, аксакал, кытайча, кыргызча, орусча, немисче баардыгын эч кандай улутка окшобогон 15 тилде суудай сүйлөгөн симпатичный, кудду өзүбүздө болгон бирөөнү мен алып келем. Так. Алло. Камчиев болуп атат, эмне болуп кетти? Жок. Я. Аксакал, мен иштеп атам, баштадым. Я. А менин кандидатурам өтпөй калдыбы? Эми өзүңүздөр билесиздер, эми кимди коюшту, туура? Туура, бизде неме талаш жок ага. Абдылда Иманкуловбу ушул жерде? Айттым го, ал өзү орто билимдүү деп. А билимине карабай калгансыздарбы? Мейли, өзүңүздөр билесиздер да. А салчы, мейли, Абдылда Иманкулов сиз чакырып атат. Келатат. Мына келип калды аксакал. Да. Рахмат, аксакал, рахмат, рахмат. А мен айттым өзү бул көк мээлерди ким койду деп. Ишенич көрсөткөнүңүздөргө миң мәрте рахмат, аксакал. Болду, болду, аткарам. Подарканы амели жеңем эле үйгө апарам. Рахмат, аксакал, рахмат. Чоң рахмат. Куттуктайм, куттуктайм. Мына мен ойлоп жүргөм, өзүбүздөн болуш керек деп. Мына өзүбүздөн болгон жакшы болду. Мына мен миң мәрте ыраазы болуп турам да, аксакал. Сиз туура түшүнүңүз. Рахмат, рахмат, рахмат. Жамбыл Камчиевич, саунаны даярдап, баардык дап даярын койдум, аксакал. Жок, неме, бияк неме кылды. Ал мен эмес. Сен саунандан кийин иш бузулуп кетти. Поздравляю, аксакал, поздравляю. Поздравляю. Мен айткам өзү, аким деген мындай семизирээк болуш керек өзү деп. Рахмат. Эми, балдар, мындай: служба, служба, дружба, дружба. Туура. Акимияттан кетире турганы бар, сырттан алып келе турганы бар. Ак сөз. Колдон келбегенден кийин бири бирибизге мушайт кылбай кетишибиз керек, үкөлөрүм. Туура айтасыз, ак сөз, ак сөз аябай. Туура. Жамбыл Камчиев аябай эстүү жигит. Туура айтат. Бул сизди кыйнабай эле өзү эле кетип калат азыр, аксакал. Жакшы сөз. Кетеби? Кетпесе кетиребиз, аксакал. Кетпесе кетиребиз, жакшы сөз. В общем, жаке, мен чынын айтып коюшум керек, чыны кудайчылыгы, сенин өңүң мага жакпайт. Менин өңүм өзүмө да жакпай калат. Экөөбүздүн оюбуз бир жерден чыгып атат, аксакал, бир жерден чыгып атат экөөбүздүн оюбуз бир жерден. Кудай таала сени мынча страшный жасаган, билбейм. Рахмат да, улуу урматтуу Иманкулов өзү угуп атат. Анан башка бирөө укмак беле? Туура, өзү угуп атты. Иә, менин да кандидатурам өтпөй калды. А мен айттым, өзү жаңылыштык эле болуш керек дедим, аксакал. Мен азыр кайра сизге чалып айтайын деп аткам, мен иштей албайм деди эке. Рахмат, аксакал, рахмат, жакшы болду, өзүмдүн оюм да кудай болду. Жок, эмне капачылык, атам башына капа боломбу? Мә, эми сиздер айткан киши болот да. Мейли, аксакал, мейли, аксакал, мейли. Баягы эле айттым го, картаны до конца ойной берели балдарды. Эй, картаны ойнош керек, анан. Үчөөбүздү шылдыңдаган бирөө бар эми. Бар. Бирөө эмес, бир нечеси бар. Мындай кылабыз: баары бир үчөөбүздүн бирөө ұстап келип коймойсайын, жазганыбыз жазган, дегенибиз деген. Дегенибиз деген. Революцияда кыйкырып коюп тим калабызбы? Биз деле кишибиз, биз деле адамбыз. Любой жалаң киши келсин, бетине айтып, шалпактата Керек болсо, шалпактата. Аялдардан топтойбуз дагы, шарт барып туруп эле талкалап талкалап. Не турасың, күр? Сен каяка? Е, эмне мынау, эмне? Ал бар арага. Каяка сен? Отур. Тур. Отур. Тур. Тур. Мен атым. Сен эмне отурасың? Тур. Е, отчет кана, отчет. Е, отчет кана дейм, отчет. 6 айлык отчет кана? Кайсы отчет? Е, 6 айлык отчет кана дейм. Е, өзү бу жер банкпы? Иә. Бу жер өзү банкпы? Акимият. Е. Акимият бир. Кечирип коесуздар анда. Аке кетти. Атаңын башына кетти. 10 000 менен гана сени, эй, чурка десе эле чуркай бересиңби? Эй, жок дегенде каяка деп сурап койбойсуңбу? Е, мен машинада бир нерсе калса керек, барып алып келе болоюн деп эдим да. Эй, өзү калып калбайбы өзү? Я, эй, жаңы эле эмне деп сүйлөшүп атты элең? Эй, бети жок. Я, ал менен сени жеп коёбу? Не коркосуң? Не коркосуң? Коркорум деле жок, ал ким экен? Адашы менен жүргөн бирөө экен. Эмне коркосуң, я, эмне коркосуң? Ал мен сени жеп коюп, атып береби? Эмне Ооба, эмне коркосуң? Я, Мына артынан корккон жок туруп. Истейли болбойсуң, истейли. Сен эмне деди? Мени тур деди эле, отуруп алдым. Ооба. Отур деди эле, туруп алдым. Ооба. Менчи, мен. Мына эмне? Мынаны тияка апарып кой деди эле. Керек болсо өзүң апарып кел дедим го. Ооба. Өзү апарып келбеди. Мен деле о жүгүрүп баратып, жарым жолго жеткенде эмнеге жүгүрүп кетип атам деп токтоп калдым мен дагы. Жүгүрбөй койдум мен. Эй, эй, эмне коркосуң? Эмне коркосуң? Өзү чүрдүк экен да, башка Ой, окшойт. Бети жок. Ой, бети жок. Ушунча жашка келип, ушундай эки жүздүүнү биринчи жолу көрүшүм. Айланайын, Кудай, Кудай, ушундан алыс кыла көр, Кудай, Кудай. Айланайын, Кудай, чыкты, не чыкты көзүмөн, чыкты. Ушуга бар, ушуга. Эмне Эй, эмне Корккон коркосуң? деле жокмун. Эй, айт. Өңү түсү кызыктай экен да, мындай торпоктун көзүнө окшогон, мындай улуту башка болуш керек. Эй, кандай көз болсо дагы, любой келе турган болсо, коркпой атпай эле, бетине эле айтып эле, үчөөбүздү табабыз эле, тартпа. Дегенде эле чигешке деп коет чыгыш керек. Ооба. Келип алып отурасың анан. Эмне коркосуң? Мен мисалы ал жерге барып, мен эшиктен жаап койбойм, беке, беймарал картон. Кыз, эй. Эмне коркутуң? Эмне коркутуң? Чипу. Жок кой, экөөбүз эмне болдук? Корккон жокпуз. О, чыгар деп атам. Эшикке каяка турасың? Эй, бизден сантехника алганбыз, кароолчуну алганбыз, электрик алганбыз, кереги жок, бар, бар, бар. Эй, Бизде иш жок, сокращение бол. Эй, чык деп аткандан кийин чыкпайсыңбы? Таратпай деп атам. Салам этери. Атаңдын башы. Саламдан жутаган иш жок. Эй, таанышып алалы бир. Таанышпайм. Мен сендей тааныш күткөндөн уялам. Эй, эмне киргизесиңер, эмне киргизесиңер? Кайгандай башталы. Кимсиң сен? Чык эшикке. Эй, таанышалы, отур. Таанышпа, кимсиң мына? Тааныштым. Атым Абдылда, сен ким? Кана, кана, айт. Эй, мени ушул районго аким кылып жиберишти. Апа. Мына биз сизди баягы күтүп отурабыз, келиңиз, аксакал. Отуруңуз, аксакал, мына. Аксакал, сизди как раз келет деп биз сауна даярдап, өзүм бар жогун алып, коюн союп, арагын алып дегендей. Так, таанышып алсак. Мен дагы сизди күткөнмүн. Сизде мага окшош адам керек экен деп аябай күттүм да. Мына сиз келип калып, сүйүнүп атабыз. Аксакал. Салам алейкум. Мен өзүмдүн боюм ушундай. Азыр эле аксакал сизди келди деп угуп, сизди тозолу деп жылкы союп, сауна даярдап, жылкыны киши жок өзүм союп, Мен даярдадым. Акчасын мен төлөдүм. А жылкыны мен союп. Аксакал, чарчап келди, аксакалдын отуруп. Андан көрө жүрбөйсүң. Жумушту эмнеден баштайбыз? Ай, жумушту. Жумуш. Работа не бол. Эй, жумушту эмне кылып атасыз? Сиз самолетто шаңкылдап чарчап келдиңиз. Мен Инсан өзүм- басканга болбойт, аксакал.